Ал жана КАП менен ремонт кылабыз дегенди, ал Мадумаровдун идеясы болгон эмес, ачык айтайын, ал вице спикердин идеясы болгон. Муну ал вице спикер айтпай келатат, ошонун идеясы болгон ушу КАП эмети. Ал бул идеяны колдоп берген, бирок жигит катары ошону сатпай келет ушул күнгө чейин. Ошол вице спикер сатпай келет, Адахан Мадумаров муну жигит деп коет. Экинчиси, кайра чакырып, Совбезтин секретары кылышты суранып, ушул иштеп чыгыңыз Совет Безопасностьтин немесин, доктринасын деп. Иштеп чыкты, баардыгын бүтүрдү. Анан чакырган жанагы, мен муну айтып бердим элем, Бакиев чакырып, сен каяктан көрүп атасың коррупцияны дегенде, бул киши айткан: эгерде сиз бүгүн индериңизди, балдарыңызды жумуштан кетирип тазаламасаңыз, сизди Акаев тагдыр күтүп турат деген. Ийгилик каалайм деп чыгып кеткен. Чыгайын деп калганда айткан Бакиев, Мадумаров деп. Артты карап туруп айткан экен: Курманбек Салиевич, сиз отурганда Ак үйдө экинчи кирбейин деп чыгып кеткен. Муну ким айтат? Муну айтат батыр дейт. Кызматка чуркаган эмес. Намустуу жигит болгон. Менин дагы жакшы сапатым, мен сөзүмдө турам. Айткандан кийин артка кайтпайм. Артты өстө кирген эмес. Мына ушундай Мадумаровдун батырлыгы, мен сыйлаган сапаттары, артка кетпейт, айткан сөзүндө турат. Эр деп коет мындайды. Эр. Жигит эмес, эр.